Здравствуйте, баштайм. Урматтуу айымдар жана мырзалар, саналуу минуталардан соң Аялита кызыбыздын кыз узатуу тоюн баштайбыз. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар. Атанын уулу болуш урмат, элдин уулу болуш кымбат деген ураан менен кыргыз элинин эрке баласы, классик тамада, этно шоумен Нурик Красавчик. Салам, калкым, салам! Урмат кылдым сага. Шаттык маанай каалап, элим тазим кылам. Ассалому алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу айымдар жана мырзалар, жалпы Талантбек байкем менен Чынара жеңемдин ардактуу коноктору, баарыңыздарды Аялита кызыбыздын кыз узатуу тоюна кош келдиңиздер деп, эгерде уруксат болсо, сиздердин шаңдуу кол чабыңыздар менен салтанаттуу түрдө баштоого уруксат этиңиздер. Чоң рахмат. Эң алгач эле жаман оору сыркоодон, бөдө кырсык, жаман аппааттардан алыс кылып, ушундай жакшылык, керемет тойго жеткирген Жаратканга чексиз мактоолор, пайгамбарыбызга жалпыбыздан салам салаваттар болсун. Ой бириктирбеген жерде Аялита кыздын кыз узатуу тою бириктирип, кубанычыбыз койнубузга батпай, сүйүнүчтү тең бөлүшкөнү келип олтурабыз. Бүгүнкү тойдо бири бирибиз менен аман эсен жүз көрүшүп, көз көрүшүп турганыбызга кубанычты экенибизди билдирип, дагы бир ирет шаңды кол чабалы. Той маарек болсун, туугандарым! Кудайдын кулагы сүйсүн. Бүгүн Талант байкемдердин үй бүлөсүндө чоң майрам. Кудайдын бир күнү бар, миң күнгө бергис деген күн дал ушул күн болуп олтурат. Анда эмесе баарыбыздын башыбызда Роял ресторанына бириктирип, мактанайын деп эмес, эки балага баталайын деп той берип олтурган той ээлери Талант байкем менен Чынара жеңемди той кут болсун дегендей кылып, бир шаңдуу кол чабуулар менен сахна төрүнө чакыралы. Келиңиздер, той ээлери! Чоң рахмат. Урматтуу Талант байке, жеңе, жалпы олтурган коноктордун атынан бүгүнкү жакшылык тоюңуздар кут болсун. Кыз узатып атабыз да, ичиңиздер атышпасын, азаматтай уулду болуп олтуратсыздар, сүйүнүңүздөр. Сиздерге кыскасы кут алып келген күйөө балдардан болсун. Туугандар, Кудай кошкон куда болот, пайгамбар кошкон дос болот деп коет кыргызда. Сиздерге да кызыктуу болуп жатса керек, Кудайым кайсы инсандарды куда кылып кошту экен деп. Кыргыздын наркын улап, кыргыздын салтын улап, Талант байкемдердин үй бүлөсүнө баш уруп, кулдук уруп келип олтурган бүгүнкү кечебиздин эң сыйлуу коноктору Улар куда менен Гүлмайрам кудагыйды өзгөчө кол чабуулар менен чакырабыз. Келиңиздер, куда, кудагый! Эй, кудалар келатат! Бак кушуна бир сүйүнүп, балдар менен жолу биригип келди. Мына кудаларым келди, курадарым, колдорду чалката тизелеп келди. Мына кудаларым келди, курадарым, колдорду чалката тизелеп. Чоң рахмат. Урматтуу Улар куда, Гүлмайрам кудагый, тойлор кут болсун! Кыргыз айтат, коңшуңар кут болсун. Бүгүн башыңыздарга баш кошулуп, бүлөлүү болуп, кубанычыңыздар койнуңуздарга батпай, сүйүнүчтү бизге менен тең бөлүшкөнү келдиңиздер. Сиздерге кут алып келген келиндерден болсун. Туугандар, эки жакшы тоого чыкса кудалашып, эки жаман тоого чыкса кубалашып түшөт деп коет. Өзүңүздөр көрүп тургандай, эки жакшы жайлоого чыккан экен, кудалашып түшүшүптүр. Биз күбө болуп олтурабыз. Дос 100 жылдык, куда 1000 жылдык деген улуу кептер менен биз сиздерди 1000 жылдык эмес, түбөлүктүү куда кудагыйлардан болушуңуздарга олтурган калың журт менен тилектешпиз. Туура айтсам, тастыктап бир кол чабуулар жаңырсын, туугандар. Эми кезек биздин Аялита кызга жар болгон, Аялита кызыбызга пар болгон күйөө баланы пайгамбарым сыйлаптыр деген улуу кептер менен көрүндүктөрдү камдаңыздар. Мен сахна төрүнө Азамат күйөө балаңыздарды досторунун коштоосунда чакырам. Келе кой, күйөө балабыз Азамат! Бактылуусуң сен дагы. Орунда. Баракелде. Күйөө баланын колунан гүл алган кандай керемет. Yeah. Сезим таптаза. What up, yeah. Убакыттын өткөнүн билбей, күлүп дайым көздөрдү илмей. Ай, баракелде. Урматтуу туугандар, кыргызда «Түстүүдөн түңүлбө» деген улуу кеп бар. Мындай карасам, маңдайы жарык, жылдыздуу, красавчик күйөө балалуу болупсуздар. Күйөө балаңыздардын урматына дагы бир кол чабуулар жаңырсын. Куш болуп бек болсун азамат. Эми, урматтуу туугандарым, кыздын барар жери күйөө, будайдын барар жери тегирмен. Босогодо Аэлита кызыбыз Азамат менен турмуштун сапарына кадам шилтейм деп аябай толкунданып турат. Кыргызда кыз киши конок болуп эсептелет, урматтуу туугандар. Бир өзгөчө маанай менен тосуп аласыздар деген ишеничтебиз. Кылымда кыздын аты улук, кыргызда кыздын чачы улук. «Кызыгын көрбөс дүйнөнүн, кыз сыйлабас макулук» деген улуу кептер менен бүгүнкү күндүн себепкери принцессабыз Аэлита кызыбызды өзгөчө формат болот, өзүнүн апакеси Чынар жеңем ырдап алып кирмекчи. «Ак сүйүү» би ансамблы коштоп кирет, той башталды, туугандар. Жаратканга жалынып, атаң менен тилендик. Сен жаралып дүйнөгө, зор бакытка бөлөндүң. Чачың өрүп, сырдаш бол деп ыктадың. Кучагыма бир түсүп, ыйман тилеп уктадым. Барган жерден бакыттап, жылдыздуу ай кызым, араласын тең айнап, сыймыктуу ай кызым. Уят кылбай элиңди, урматтуу бол, ай кызым. Акырында айтарым, бактылуу, бактылуу, бактылуу бол, кызым. Эки жаштын жолугушуусуна кол чабуулар болсун, урматтуу туугандар. Ай, баракелде. Браво. Кубанычта, кайгыда кашымда бол бермеди. Кубандык журтумду, ак жолдой бол сегиби. Жыл айланбай буюрса, бешигиңди бербейм. Барган жерден бакыттап, жылдыздуу. Көзүрмөлдөр, Чынар эжеке, азаматсыз. Күйөө балаңыз кут болсун. Жигитиңиздин жанына барып тура калыңыз эми. Урматтуу туугандар, кыргыз калкы, негизи мусулман калкы батасыз эч нерсе баштаган эмес. Андыктан эки жаштын ынтымагына жайылган ак дасторконго кыргызымда бата бар, бата берген Элчибек деген ата бар. Элчибек чоң атамды дүркүрөгөн кол чабуулар менен сахна төрүнө чакырабыз. Келиңиз, чоң ата. Менин атам эң жакшы адам. Эй, чоң атама кол чабууларды аябаңыздар. Жаштык кез жаңы кийимдей, эскирсе калган кийилбей, созулган бойдон тубайсың сен. Элчибек ата, бул той сиз болбогондо болмок эмес. Андыктан бүгүнкү эки жаштын үйлөн үлпөтөнүнө жайылган ак дасторконго сиздин ак батаңызды алып той баштайлы. Туугандар, алакан жаябыз, Элчибек чоң атамдын батасын алабыз. Оомийин. Оомийин. Саламатсыздар. Бүгүнкү ушул кутмандуу тойго келип, ак тилегиңерди айталы деп атайын атартып келген баардыгыңыздар сак саламат келипсиздер. Эми бул жайылган дасторкон эки жашка бакыт таала тиленсин, бактылуу болушсун, өмүрлүү болушсун, бири бирине өйдө дөөлөк, ылдыйда жөлөк болгон, бирин бири урматтаган, сыйлаган үй бүлөдөн болсун. Ошондой эле биздин кыз барган жеринде бактылуу болуп, барган көшөгөсү көгөрсүн, астын мал басы, артын бала бассын, баардык жакшылыктар эки баланын колунан кетпесин. Күйөө бала бизге өзүбүздүн уулдай уул болсун, келечеги кең болсун, тилеген тилектери, ойлогон ой максаттары кабыл болсун. Ушул келечекте Алла Таалам кандай жакшы тилектерди, бүгүн айтыла турган тилектердин баарын кабыл кылып, ошол тилектер менен бактылуу жашасын. Баардыгыңыздардын үйүңүздөрдө ушундай тойлор болуп турсун, эки бала бактылуу болсун. Оомин, Аллаху акбар. Оомин, туугандар. Чоң атамдын берген батасы жалпы журтка, эки жашка кабыл болсун. Небере, күйөө бала кут болсун, ата. Неберелериңизди куттуктап, орундуктан орун алып бериңиз. Той маарек болсун. Тоюбуздун падышасы бар атат, кол чабуулар менен узатыңыздар. Мына, урматтуу туугандар, атам батасын берди, той башталды. Келиңиздер эми, алдыңыздардагы даамдардан татып, таттуу ичимдиктерден ичип олтуруңуздар. Стол көтөр алгыс болуп жазылган ак тасмал бир гана сиздердин урматыңыздарга жазылган, андыктан алып олтуралы. Талант байке, той кут болсун. Кыргызда убакыт учкан куш деп бекеринен айтылбайт экен. Кечээ эле тушоо тоюн өткөрүп аткан кызыңыз бүгүн бой жетип, өзүн сүйгөн жарын таап, жалпы жакындарды кубантып олтурат. Сизди сыйлап, ак дасторкон четинен орун алышты. Сыйлап келген коноктор менен амандашып, тойду расмий түрдө баштап беришиңизди суранам. Туугандар, күйөө баласы кут болсун деп бир кол чабыңыздар, микрофонду Талант байкеме сунам. Ассаламу алейкум. Ушу бүгүнкү биздин ак тоюбуздун катышуучулары, биздин коноктор, сыйлуу коноктор, куш келипсиздер. Мына тамада айткандай, убакыт учкан куш экен, бат эле кандай болуп келип калды, биз өзүбүз түшүнбөй деле жүрөбүз канча күндөн бери, анан кызыбыз кеткенден кийин анан түшүнөт окшойбуз. Ошол эң башкысы ушу кызыбызга, бааларыбыз, кааларыбыз бакты таалай, азамат экөөңөр азамат бактылуу болгула, өмүрлүү болгула, эч нерседен кем болбогула. Биз мына эми Чынар экөөбүз үч кыз, бир уулду тарбиялап өстүрүп атабыз. Улуу кызыбызды мына турмуш жолуна узатып атабыз. Эми биз ойлойбуз, жакшынакай чоңойттук, өстүрдүк, тарбиябызды бердик деп. Анан жашоо өзү ар кандай да, дагы деле жетишпеген жактары болот. Может быть, биз бере албаган жактар болот дегендей, анан эми биз ойлойбуз, калганын кудагыйыбыз жакшынакай кылып тарбиялап, өстүрүп, өзүнүн бүлөсүнө бүлө кылып кошуп алат деп, мына сиздерге тапшырып берип атабыз кызыбызды. Азамат, бул сизге мына аманат, жакшынакай кылып бапестеп багып ал, жар кылып ал. Ошол эми кудалар болсо аман бололук, ушулардын жакшылыгында, тойлорунда, Чай ичишкен, сырдашкан, сыйлашкан, бирибизди бирибиз иш чараларда бир жетишип алып, чогуу чаран тойлордо жүргөн жакшы куда сөөктөрдөн бололук. Анан эми келген конокторго дагы, баардыгыңыздарга ден соолук каалайбыз, аманчылык каалайбыз, ушундай жакшы маанай, жакшы тойлорду каалайбыз. Эч нерседен кем болбоңуздар. Мына бүгүнкү жайылган дасторкон сиздерге жайылган. Жакшынакай ичип жеп, сөзү келсе сүйлөп, бии келсе бийлеп, ыры келсе ырдап, чын ниет пейилден ушу эки балабызга батаңыздарды берип кетиңиздер деп чакырдык. Ушул жерге 5-6 саат болобу, жакшынакай көңүл ачып, сыйлашып, сырдашып, балдарыбызга жакшы батаңыздарды берип кетиңиздер. Тойду ачык деп жарыялайм. Чоң рахмат, байкем. Кыйын экен негизи сөзгө чечен. Кептин кезеги кечебиздин эң сыйлуу коногу Улар кудада. Келиңиздер, коңшулук болсун. Ассаламу алейкум, куда кудагыйлар, коноктор, достор жана эки жаш. Өзүмдү тааныштырып кетсем, Азаматтын улуу агасы болом, атым Улар. Жана азыр, албетте, мен дагы чоң той болуп жаткандыктан толкунданып турам. Жана бул дагы биздин болуп жаткан абдан чоң маареке. Ошондой эле сиздерди ушул кыз узатууга келип берген, ушул кубанычты бөлүшүп, биз менен чогуу бөлүшүп жаткандарыңызга абдан бизге чоң бакыт жана урмат. Ошондой эле биз дагы сиздердин каалоо тилектериңиздерди жана баталарыңыздарды, жакшы сөздөрүңүздөрдү ушул Азамат менен Айретти, эки жашка жакшы баталарыңыздарды бересиздер деп ишенем. Жана ошондой эле ушул кечени жакшы маанайда, жакшы тойду өткөрүп алалы. Чоң рахмат. Жана Талант куда, Чынара кудагый, мен сиздерге айтарым: кулдугум бар, кулдугум бар, кулдугум бар. Кулдугуңуз кудайга болсун. Салттуу, нарктуу үй бүлөдөн экенин мына тойдун башында эле билинди. Талашканыңыздар сый болсун. Так, кана, келиңиз, Гүлмайрам кудагый. Урматтуу туугандар, менин жанымда турган айым бүгүнкү күндөгү ааламдагы эң бактылуу эне. Бир кол чаап куттуктап койсок, четкий жарашат. Уулун үйлөнтүп, кыздуу болуп, учу кузарып, кубанычы койноп атпай, сүйүнүчтү биз менен тең бөлүшкөнү келген, сыйлуу коноктордун катарын толуктаган Гүлмайрам кудагыйга микрофон сунабыз. Урматтуу куда кудагыйлар жана мейман коноктор, сиздер ушул жерге биздин балдарыбыздын сый урматына күбө болуп келдиңиздер. Сиздерге ушундай жакшы батаңыздарды берип, балдарымдын жолдору ар дайым ачык болсун, бактылуу талайлуу болгула, өмүрүңөр узун болсун, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн, жолуңар байсалдуу болсун, келечегиңер кең болсун, эки жакты сыйлаган жакшы жаштардан болгула. Ошо куда кудагый, сиздерге да таазим, сиздерге да рахмат. Ушундай кызды чоңойтуп, тарбиялап, өстүрүп, ушинтип бизге бергениңиздерге аябай ыраазымын. Главный, балдар бактылуу болсун, жакшы сыйлашкан, сырдашкан, түбөлүктүү куда сөөктөрдөн бололу, балдарыбыз бактылуу болсун. Рахмат сиздерге дагы. Баарыңыздар биздей жакшылыктардын күбөсү болуп жүрө бериңиздер, тамагыңыздар таттуу болсун. Чоң рахмат, кудагый, айтканыңыз келсин, бар болуңуз, аман болуңуз. Кептин кезеги, туугандарым, 9 ай боюнда көтөрүп, баскыча колунда көтөрүп, өмүр бою жүрөгүндө көтөрүп жүрүп эле, кызы бой жеткенде бирөөнүн үй бүлөсүнө узатып коюшу бул оңой иш эмес. Жакшы энеден жакшы кыздар төрөлөт, ал кыздардын жакшылыгын мына эл көрөт. Барган жерде эли журтун сыйласа, бата менен көшөгөсү көгөрөт. Сиздин бооретиңизден жаралган Аэлитадай кызыңыз үчүн асмандагы миллиарддаган жылдыздарды, ай менен күндү алып берсек да аздак кылат. Азаматтай уулду болушуңуз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз жалпы коноктордун атынан. Кезекти суна турган болсом, стол толгон ашы менен, жаркыраган кашы менен жалпыбыздын башыбызды Роял ресторанына бириктирип, кызын узатып, күйөө балалуу болуп, кубанычы койнуп атпай, сүйүнүчтү биз менен тең бөлүшүп жаткан тоюбуздун ханышасы, тоюбуздун королевасы Чынара жеңеме бир өзгөчө кол чабуулар болсун. Кутман кечиңиздер менен, урматтуу коноктор, биздин туугандар, достор, жалпы элибиз, сиздерге чоң рахмат бүгүнкү биздин тоюбузга келип бергениңиздерге. Ушу биздин бүгүнкү биринчи жакшылыгыбыз, Аэлита менен Азаматтын бүгүнкү күнү, майрамы кут болсун. Бүгүнкү айтылган каалоо тилекти жакшы ниет менен келген конокторубуз, ак батаңыздарды берип кетиңиздер. Тоюбузга жакшы отуруп, жакшы бийлеп, катышып, оюндарга активдүү болуп бериңиздер. Рахмат сиздерге баарыңыздарга. Ошо эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колдору бекем болсун. Куда кудагый, сиздерге дагы рахмат. Түбөлүктүү кудалардан бололук. Чоң рахмат. Негизи бүгүнкү той өзгөчө башталды. Мына Чынара жеңем эч ырчыларга ишенбестен, өзүмдүн жүрөгүмдөгү сөздөрүмдү кызыма арнайын музыкага салып деп, бир керемет болду. Туугандар, мага кошулсаңыздар, бир дем күч берип коюңуздар. Дагы деле ойлонуп атат кандай болду деп. Мына моундай болуп киргиздиңиз. Урматтуу кудай кошкон кудалар, жалпы отурган коноктордун атынан да сонун каалоо тилектер бар. Ыйлашкан эмес, сыйлашкан, чырдашкан эмес, ушундай жакшылык тойлордо ырдашкан куда сөөктөрдөн болуңуздар. Бүгүнкү күн миң күнгө тете күн болуп атат. Андыктан эки баланы ортого алып, бир эстеликке сүрөткө түшүп, андан соң балдарды куттуктап, орундуктардан орун алабыз. Той кут болсун, кудалар! Тарых жаралууда. Let's go! Эки баланы куттуктаңыздар, куш болсун, бек болсун. Бүгүн мына, бүгүн мына баш кошту эки жаш, сүйүшкөн эки жаш. Той тамаша, той тамаша, көңүлдүү сүйүү жаз, эл өтсө өмүр жаз. Жүргүлө дайыма сүйүүгө багына, көңүлдөр калбастан. Кошуңар дайыма бакыттын шагында, сайрасын талбастан. Жаштык кыял. Чоң рахмат. Мына, урматтуу айымдар жана мырзалар, кудалардын коштоосу менен, той ээлеринин коштоосу менен тоюбузду жогорку деңгээлде баштап алдык.